Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн мен сиздерге аэропорт тарапта жайгашкан авиагородоктон сатыла турган бир комната жөнүндө маалымат бермекчимин. Мына бул подъездде, экинчи этажда жайгашкан, суусу чыгарылган, свети бар, отоплениясы бар, туугандар. Экинчи этаж, тем более ходовой экен. Адреси болсо аэропорт 4, үч кабаттуу дом, кирпичный. Ал жерде милициякана дагы бар экен. Адреси аэропорт 4. Эми келүү жолун түшүндүрөйүн. Шаар жактан келгенде аэропортко бурулбайсыздар. Аэропортко бурулган поворот бар го оңгочу, ал жака бурулбай, мына Мөөнөк Парсиес тарапка жүрүп келе бересиздер. Оң жакта катар катар домдорду көрө аласыздар. Бул жакта домдор өтө көп, бир 30 чакты дом бар, адашпасамчы. Население көп да. Аэропорт 4 адреси. Мына милицияканага ориентирди аласыздар, ушул подъезд, экинчи этаж, чыгып барыңыздар. Туугандар, экинчи этажга чыгасыздар. Кенен экен ушундай коридорлору, караңыздар, сонун. Сатылуучу комната болсо ушул болуп калат. Туугандар, сатыла турган комнатага дагы келип калдым. Сиздер ошо экинчи этажга чыгасыздар. Экинчи этажга чыксаңыздар, мына комната сатыкка чыгып атат. Так, квадрат метри 19 квадрат метр чыгат техпаспорт боюнчачы. Мына жакшы бекем эшик орнотулган, ачып киресиздер. Техпаспорту бар, 19 квадрат метр. Ремонттору эми жакшы эле, килем салып, кадимкидей эле жашай бересиздер. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, отопление бар, кышында үшүбөйсүздөр, отопление турат, көрүп атасыздар. И мына бул жакта гарнитурлары жасалган, суусу чыгарылган дегендей, эшиктери, айнектери пластик экен. Мындай кылып туруп сыртка чыксак, балкону, ошол жерден домдун алды бүт баардыгы көрүнүп турат. Жакшы, өтө жакшы. Лайктан басып коюңуздар, тууган, урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Так, ушундай сонун экен. Балкону эми жөнөкөй эле балкон экен, закрытый кылып жасап алсаңыздар деле болот. Эми карап көрөсүздөр, ал жагына кийлигишпейбиз, телефондо бүтө турган иш эмес, келип көрүп кетесиздер. Жакшы, жакшы дегендей. Азыр эми пустой болгон үчүн деле жөнөкөй көрүнө берет. Килем салып, телевизор, дивандарды коюп, төшөк жыйып, ушундай бир кооздоп койсоңуздар, үй көркүнө келет. Пустой турганда өзү жакшынакай үй деле мындай башкача көрүнө берет го. Баасы 1 700 000 сом, анан кичине кеми бар, кичине кичине эле, туугандар. И так жакындатып айтам дейт. Ээсинин номери экранда жазылып турат. Барыңыздарга ийгилик, аракетте кылыңыздар. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм, сиздер болсо аракетте кылыңыздар.